Саламатсыздарбы? Ленин районунун 26 округунун шайлоочулары. Менин атым Токтогул Какчыкеев. Мен өзүмдү депутаттыкка талапкер катары койдум. Ошон үчүн силерге кайрылып отурам. Менин программамдын негизги пункттары: Кыргыз мамлекетинин жер суусуна кол тийбестик мораторий киргизиш. Экинчиси, биз бул жогорку кеңештеги мыйзамдарды кабыл алганда, ошол мыйзамдарды зыяндуу мыйзамдар болсо, элге пайдасы тийбеген, жашоо турмушун өксүткөн мыйзамдар болсо, ага каршы чыгыш. Үчүнчүсү, Бишкектеги ВДНХ имаратын кайра Кыргыз мамлекетине кайтарып бериш керек. Жергиликтүү эл ошол жерге эс алууга мүмкүнчүлүк алыш керек. Биздин Бишкектеги заводдордо бир цех ачып, ал жерде тамчы сугат боюнча линия түзүп, Бишкекке тамчы технологиясын таратыш керек. Төртүнчүсү, биз жаңы конуштарга аларда суу, сугаруу, сугат суу, иччи суу, электр энергиясын үзгүлтүксүз дайыма жабдып турушубуз керек. Биз бүгүнкү күндө быйылкы жылдардын аба ырайын карасак, биз кургакчылыкка туш келип атабыз. Демек, келерки жылдардагы ушул абал менен даже мүмкүн андан күчөйт. Ошондуктан биз суу жабдуусун, энергия жабдуусун, тамак аш жабдуусун жана алардын баасын түшүрүүгө аракеттенишибиз керек. Эң негизги маселе, мына 32 жылдан бери Кыргыз мамлекетинин конституциялык абалын, тынчтыкты куралдуу күчтөр, укук коргоо органдары, анда кызмат кылып чыккан ветерандар ошонун бейкуттук абалды сактап турганын баарыбыз билебиз. Ошондуктан мамлекет ушул күч структураларына, анын ветерандарына социалдык жардам берүү, камсыздоо маселесин көзгө алышы керек. Куралдуу күчтөрдү күчөтүп, куралдуу күчтөргө жаңы курал жаракты алып берүү, машыктыруу, санын көбөйтүү. Ошондой эле абалда турган укук коргоо органдарына дал эле ушундай жабдууларды, куралдарды жана аларга финансы жардамды көбөйтүш керек. Анткени биз бүгүнкү күндө дүйнөдө болуп аткан окуяга көңүл буруп, өзүбүздүн даярдыгыбызды дайыма чыңдап турушубуз керек. Дагы бир маселе: бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын тапкан каражаттарынын баары тең республикалык бюджетке кетип калып атат, а Бишкекке болгону 10% калып атат. Демек, бүгүнкү күндө Бишкекке дагы 20% каржылануу көбөйтүш керек. Же болбосо быйылкы сугатчылык, кургакчылык, энергиянын жетпегендиги келиркиде дагы, соңку жылы дагы көбөйөт. Ошондуктан бул негизги талаптардын бири. Уважаемые избиратели 26-го округа Ленинского района города Бишкек. Меня зовут Токтогул Какчыкеев. Я баллотируюсь в депутаты Жогорку Кеңеша. И в связи с этим у меня короткая, как я думаю, необходимая программа, которая взята из тех прошедших времен, прошедших годов, которые были не очень приятными для жителей города Бишкека в целом и жителям Ленинского района. Первое, что я хотел бы принять законодательно, это мораторий отчуждения кыргызских земель и водных ресурсов иностранным компаниям, передачи земель частным иностранным компаниям, которые являются богатством общенационального богатства кыргызского народа. Далее хотел бы, будучи депутатом, противостоять, препятствовать принятию законов, ухудшающих жизнь жителей города Бишкека, Кыргызской республики и жителей Ленинского района. Так как в предыдущие 2-3 года неуклонно растут цены на продовольствие, неуклонно растут на услуги,
Социальная поддержка не покрывает рост цен, который у нас происходит, и не думает сокращаться. Следовательно, при избрании меня депутатом эти вопросы будут главными в моей деятельности. Далее требую от властей возврата ВДНХ, в котором ранее отдыхали наши дети, жители города, жители района. ВДНХ – это достижение народного хозяйства, которое было при Советском Союзе, и мы должны сегодня, говоря о индустриализации нашей страны, о росте промышленности, о принятии промышленной системы землепользования, которые в конечном счете будут показаны в этом ВДНХ. Далее в наших заводах хотел бы открыть линию, где бы создавали бы капельную технологию и внедрили бы по городу Бишкек, а далее для промышленного развития сельского хозяйства. Хотелось бы сказать еще об одном очень больном вопросе. Бишкек зарабатывает очень большие средства, из которых 10% достается бишкекской мэрии и 90% уходит в республиканский бюджет. Это недопустимо. С учетом того, предыдущих 3 лет мы видим, что город Бишкек плохо снабжается питьевой водой, перерывами. Высотные здания практически не получают питьевую воду. Мы сегодня должны подумать об этом и создать режим бесперебойного обеспечения водой, полноценной электроэнергией, контроля цен на лекарства, контроля цен на продовольствие, которые необходимы всем жителям не только города Бишкек и Ленинского района, но всей республики. Так как депутат Жогорку Кеңеша не только отвечает, где его избрали, но в целом за деятельность Жогорку Кеңеша. Исходя из того, что происходит в мире, мы сегодня не должны увеличить численность солдат в вооруженных силах, правоохранительных органах, вооружать их современным вооружением, средствами защиты, системами связи и обороны. Поэтому мы должны это делать, потому необходимо защищать суверенитет, жизнь и здоровье наших граждан. За 32 года наши вооруженные силы и правоохранительные органы доказали, что конституционный порядок поддерживается благодаря их сложному и благородному несению службы. Я думаю, что жители города Бишкек, нашего Ленинского района, жителем которого являюсь я сам, в свое время я работал с таким замечательным заводом, как Кирсельмаш, я работал железнодорожным транспортом, так как приходилось в те далекие советские времена создавать материальные ценности для Кыргызской республики. Спасибо за внимание. Желаю вам избрать депутата с учетом прошлых ошибок.